Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыстан, жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 10 март 2025 жыл. Алдыда кечки курстарга көз жүгүртөбүз, туугандар. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Анда кеттик. Рубль сатылышы 1 сомдон өтүп калды, туугандар. Бишкек шаары, Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги катар турган обменкаларды көргөзүп беребиз, достор. Сиздер бизди колдоп, баягыдай эле лайктан уруп уруп, тырс тырс, бажырайтып бажырайтып басып коюңуздар, башка бир туугандар да көрсүн, себепкер болуп калалы, балким, алмаштырам деп жүргөн болсо. Анда кеттик, туугандар. Бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 94 сом 30 тыйын, рубль 99 тыйын. Сатып алуу, сатуу 1005. Мына, достор, 1000 рубль сатып алайын десеңиздер, 1005 сом болот экен, сатсаңыздар 990 сом акча болот экен 1000 рубльңиз. Кечки курстар ушундай. Бул жерде дагы көргөзүп беребиз. Өзгөрүүлөрдү көрдүңүздөр да. Тырс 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 лайктардан уруңуздар, туугандар. Башка бир туугандар көрүп, балким, алмаштырып калат. Манистрим: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 94 сом 50 тыйын, рубль 99 тыйын. Сатуу 1005. Тенге 1234, лира 2 сом 45 тыйын, фунт 109 сом, тенге 01234 экен. Мынакей, көрүп алыңыздар, шашпай көрүңүздөр, туугандар. Айткүрдө доллар 87 сом 45 тыйын, евро 94 сом, рубль 99 тыйын. Сатуу 1005. Бай Түшүм банкты көрүңүздөр, кандай болуп атат кечкисин. Бай Түшүм банк ачык экен. Мына, доллар 87 сом 30 тыйын, евро 94 сом 20 тыйын, рубль 97,5 тыйын. Сатуу 101. Бай Түшүм банкта бир аз ылдый алып атат негизи банктарда, обменкаларда өйдө. Гранд Кеш: бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 93 сом 90 тыйын, рубль 99 тыйын. Сатуу 1005. Мына, туугандар.